Нур Ата колхозундагы Тельман атындагы орто мектепте мугалим болуп иштейм. А сизчи? А мен Ташбүбү Каразакова, Кыргыз Илимдер академиясынын эксперименталдык участогу болгон математикалык багыттагы Ноокат атайын билимканасынын директорунун орун басары болуп иштейм. Абдан жакшы экен. Анда кесе силердин колдо экен, кандай жооп бересиңер? Боз үй тигип, сайма сайган чебербиз, ыр кесеге биз да жооп беребиз. Ыр жагынан бир азыраак бечербиз, кара сөзгө анча мынча чеченбиз. Өнөр алды кызыл тил, кызыл тилди баалай бил. Кыялын таап айта алсаң, кумары канар ушул тил. Жакшылардын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат. Эки жакшы айтышса, тунук суудай, эки жаман айтышса, ылай суудай. Эки жакшы кошулса, бири бирине кыйышпайт, эки жаман кошулса, кең дүйнөгө сыйышпайт. Эки жаман таарынышса, амандашпайт, эки жакшы таарынышса, жамандашпайт. Жакшы аял таап сүйлөйт, жаман аял иччесинен каап сүйлөйт. Жакшы аял нарын чачат, жаман аял заарын чачат. Жакшы аял байкап сүйлөйт, жаман аял өйдө ылдый чайкап сүйлөйт. Тартынбаган атып сүйлөйт, жазганчаак жатып сүйлөйт. Жакшыда кеги жок, жаманда теги жок. Кекчил болгончо, эпчил бол. Теректей бой бергиче, теменедей акыл берсин. Бою кысканын ою кыска. Бети калың кызарбайт, кызарбаган узарбайт. Актын иши оң болор, каранын иши кор болор. Барган эри жарашса, кара катын ак болот. Карга аккуунун актыгынан арданыптыр. Жаманды кудай эне албайт, жаккан төбөгө мине албайт. Жамандын көпкөнү жаман, бучуктун өпкөнү жаман. Узун мурун кепкенен кыска мурунга кимдер тең? Алайган көздү сүзсө болот, чоң оозду бүрсө болот, карга калтектей кара мурунду эмне кылса болот? Мурдуңа ченеп бышкыргын, жылкыңа карап ышкыргын. Төшөгүңө карап аягыңды соз. Нары жат, бери жат, төшөктүн тардыгы сеники, меники, көңүлдүн тардыгы. Бакылдын багы көгөрбөйт, көгөрсө да көбөйбөйт. Бирөөнүн ичи деңиз го, бирөөнүн ичи доңуз го. Жакшы оозго аш, жаман оозго таш. Ат жаманы аңги го, аял жаманы баңги го. Катын жаманы эр коруйт, эр жаманы жер коруйт. Алжак кызга жалжак күйөө. Алпагай кызга салпагай күйөө. Жар башында жапалак, жапалак көрсөң, атып өт, жаманды көрсөң, качып өт. Жакшыга жагынып кутул, жамандан жалынып кутул. Эрте чыккан мүйүз кулактан, кеч чыккан мүйүз озуптур. Эчки тууй албай жатып, кой карачы болот. Ырылдаарсың, каппассың, менден аша чаппассың. Ташбака миңди тууса да, үнү чыкпайт, тоок бирди тууса да, үнүн баспайт. Жакшылыкка жакшылык ар кишинин ишидир, жамандыкка жакшылык эр кишинин ишидир. Жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө. Өйдө карап түкүрсөң, кайтып түшөр көзүңө. Жакшы болсо барганың, кулпуң туруп жакшы бак, жаман болсо барганың, көп узатпай эбин тап. Жаман болсо катыны, кача берет акылы, жакшы болсо катыны, келе берет акылы, кууса да кетпейт жакыны. Жаман болсо катыны, кете берет акылы, чакырса келбейт жакыны. Жакшы болсо алганы, жаркылдаган кушка окшош, жаман болсо алганы, астынан өткөн сузга окшош, каңтардагы музга окшош. Жакшы болсо катыны, келе берет жакыны. Жакшы болсо алганың, аргымак минип тууларсың, жаман болсо алганың, азабын тартып куурарсың. Жаман катын белгиси: жапкан наны карала, беш эчкиси тууса эле, белчесинен сарала. Бейтаалай эрдин башына бейжай аял жолугат. Бешиңде туруп кеп айтса, 5 күнгө чейин оолугат. Алыс жерге куда болсоң, тартынчыктап аш келер, жакын жерге куда болсоң, түрдүү ушак сөз келер. Кузгунга куда болсоң, жегениң тарт болор. Отко жакын шиш күйөт, энеге жакын кыз күйөт. Жакшы кыз жакадагы кундуз, жакшы уул көктөгү жылдыз. Адам акылы менен адам, ансыз баса албастыр бир да кадам. Салаалап тарап сакалды, эми карылар айтсын макалды. Макал кайдан чыкмак ой болбосо, кийиз кайдан чыкмак кой болбосо? Макал ыр эмес, жаттап алгандай, керегинде өзү келет. Күтүп тургандай. Макал айтып мелдештик, аягында элдештик. Эми ушул кесени ырчыларга берсекпи?